Улуттук коопсуздук кызматы Ысык Көлдө эл аралык террордук топтун 2 мүчөсү кармалганын маалымдады. Алар чет мамлекеттерде согушкерлерди даярдоочу атайын лагерде окулганы белгилүү болду. Буга улай коңшу Казакстандын Алматы калаасында дагы теракт жасоону пландаган деген шек менен согушкерлердин тобу кармалган. Алардын катарында кыргыз жарандары бар экени айтылууда. 1985 жылы туулган АИ жана 1989 жылы туулган ЗИ кармалды. Алар башка мамлекеттин жарандары жана эл аралык террордук топтордун лагеринде машыгышканы белгилүү болду. Кармалгандарга өз өлкөсүндө эл аралык издөө жарыялангандыктан алардын атайын кызматтарга өткөрүлдү. Адистердин айтымында борбордук Азия мурдатан эле дүйнөдөгү ири оюнчулардын кызыгуусун арттырып келген. Ошондуктан алар бул аймакка өз таасирин күчөтүү үчүн бардык ыкмаларды колдонушат. Андан тышкары жакынкы чыгышта аракеттенген топтор Сирия, Ирактагы масштабдуу антитеррористтик операциялардан улам Афганистан, андан ары борбордук Азияга кирип келиши мүмкүн деген пикирлер бар. Алар ошол мамлекеттен суурулуп азыр Афганистанга өттү. Афганистанда абал курчуп баратат. Афганистандан сөз түрдө алар борбор Азияга өтөт, бул Фергана өрөөнүнө. Ошон үчүн биз ошол Кыргызстан жана коңшу мамлекеттердин атайын кызматтары, укук коргоо органдары биргелешип ушул чара колдонуш керек. Себеби булар жөн тынч жатып албайт. Булардын максаты убакыт убакыт, мезгил мезгил сайын ар кайсы жер шарында точкаларда ушундай акцияларды уюштуруп атат. Мына ошол эле тактикасын өзгөртүштү. Мурда жанагы смертниктерди машинеге мотоциклге отургузуп алып, автобуска отургузуп алып жардыруулар болчу эле, бүгүн уже жаш балдарды жардырууга жиберип атат да. Ал арада коопсуздук тармагындагы бир катар тажрыйбалуу адистер терроризмдин арышы кеңейип, Түркия, Алтургай, өнүккөн батыш Европада бүлгүн салып жатканын эске алып, аймактагы өлкөлөр коопсуздук чараларын күчөтүүсү керектигин айтышууда. Кыргызстан ушул айдын аягында эгемендүүлүктүн 25 жылдыгын, сентябрдын башында көчмөндөр оюндарын, анын артынан КМШ саммитин өткөргөнү жатат. Демек бул массалык иш-чараларда коопсуздукту башкы максат кылышы керек дешет алар. Бизде 31-нде эгемендиктин 25 жылдыгы келет. Биздин борбордо дагы башка областтык борбор шаарларда дагы чоң майрамдык иш-чаралар жөтөт. Аерде миңдеген адамдар чогулат. Мына ошо Кудай сактасын, ошого биздин атайын кызматтар, укук коргондор чоң заслон коюш керек. Картон коюш керек да. Бир дагы адам эгерде ушундай жаман ой менен ушундай жардыруу жасайбыз, массалык адамдарды бир майып кылабыз деген бир иш аракеттери иш башка ашпагандай картон коюш керек. Анткени бул коопсуздук деген бул адамдардын өмүрү, мамлекеттин келечеги, коомдун тынччылыгы, стабилдүүлүгү мына ушул чаралардын баардыгы коопсуздукка камтылат. Андан тышкары Иманкулов коопсуздук тармагын кесипкөй адистер жетектесе деген оюн ортого салды. Ошондой эле ар бир жарандагы четте карап турбай коопсуздуктун жай турмуштун улануусуна өз салымдарын кошуусу керек дешет адистер. Мирбек Атикеев, Бакыт Кошалиев, НТС.